Көп жылдар бою аялзатын коомдогу негизги ролу бала төрөө, үйдүн кутун сактоо жана балдарды тарбиялоо болгон. Бирок 21-чи кылымда биз илимий жана технология жактан гана өнүкпөстөн көз караштар дагы өзгөрдү. Азыркы учурда аялдар мыкты адис, мыкты лидер, мыкты башкаруучу боло алат дегендер дагы акырындык менен көбөйүүдө. Бирок ошого карабастан аялзатына болгон зордук зомбулуктар да көп. Негизи эле азыркы коомдо аялзатынын орду кандай? Биз бүгүн мына ушул теманы талкуулайбыз. Саламатсыңарбы? Эфирде ачык талкуу телепрограммасы. Негизи эле биз бул теманы алып, анан статкомго кайрылдык. Анан аялдардын орду кандай азыркы учурда? Айрыкча зордук зомбулук боюнча негизи эле депутат айымдарыбыз барбы деп ошого көңүл бурсак. Үй бүлөдөгү зордук зомбулукка кабылып, кризистик борборлорго кайрылган жарандар. 2004 жылы кризистик борборлорго 2187 жаран кайрылган. Алардын 2072 аял, 15 эркек болгон. Кризистик борборлорго кайрылган жарандардын саны жылдан жылга өсүүдө. Мисалга алсак, 2017 жылы кризистик борборлорго үй бүлөдөгү зордук зомбулук боюнча жалпы 6892 жаран кайрылган. Аялдар 6113, эркектер 779 болгон. Ал эми 2018 жылы жалпы 5972 жаран кайрылган. Аялдар 5520, эркектер 452 болгон. Үй бүлөдө зордук зомбулук боюнча соттук экспертизага кайрылган жарандар 2018 жылы жалпы 1480, анын ичинен аялдар 1305, эркектер 175. 2018 жылы жогорку окуу жайларды 33100 студент бүтүргөн. Балдар 14285, кыздар 18815 болгон. Азыркы учурда жогорку кеңеште жалпы 120 депутат бар, алардын 19 аял депутаттар. Деле азыр биринчи сурообуз жалпы эксперттер болсун. Бул тема аябай вот ушул теманы көп эле талкуулап келебиз, аялзатын укугун коргош керек, колдош керек деп. Бирок акыркы мезгилдерде ушу аялзатына болгон зордук зомбулук жана жаш чет элдик кыздарды зордуктоо иштери аябай көбөйүп атат да. Биз мисалы көптөн бери талкуулайбыз, айтабыз, коргойбуз деп, бирок бул маселе чечилбей келет. Кандай себептер болуп атат ушул нерсегечи? Мисалы ар кыл уюмдар иштеп атат ушул боюнча, мамлекет деле көрүшүп атат, бирок жеке каршы көбөйүп атат да бул нерселер. Негизги көйгөй мында азыр бизде негизги эң жогорку биздин бийлигибиздин органында жогорку кеңеште 120 депутаттан 19 гана аял киши бар. Эркектер тилекке каршы ушул мынау аярлуу топтордун көйгөйлөрүнө азыраак көңүл бурат. Мындай айтканда чувствительность низкая. Каалайбызбы, каалабайбызбы, эркектин түзүлүшү ошондой. Ошондуктан мен бир нерсеге түшүнбөйм да, бизде Кыргызстанда аял заттын саны 53%. Жогорку кеңештеги саны 15%, анан мындай мамлекеттик органдарда дагы аз да, мындай бийлик органдарында. Ошондуктан мен ойлойм, ошо 53% болгондо хотя бы 50% жогорку кеңештин саны ошол аял кишилер болсо, алар көбүрөөк ушул аярлуу топтордун катмарлардын көйгөйлөрүн эске алып, ошого карата саясатты дагы көбүрөөк ошого басым кылып жүргүзмөк. Негизи ошо шайлоого аялдардын катышканы жакшы. Бирок учурдагы азыркы маселеге карасак, зордук зомбулук аялдарга карата. Мисалы, ошол үй бүлөлүктө эле зордук зомбулук көбүрөөк болуп атат да. Бул эмненин себебинен болушу мүмкүн да? Эми бул зомбулуктун эң эле бир келип чыгуу себебин айтып кетиш керек. Эркектер менен эркектерде гендердик сезимталдыктын жоктугу болуп атат да. Ар бир эркек, ар бир аял экөө тең бир инсан. Бизди бир гана ортогузга бөлүп турган бул биологиялык гана өзгөчөлүк. Эркек бул ата боло алат, аял эне боло алат. Ошол эле сулуулук, ошол эле акылдуулук, ошол эле ишкердик, ошол эле түрдүү инсандык касиеттер эркектерде да бар, аялдарда да бар. Биз эч качан бирибизден бирибиз күчтүүбүз дебейбиз, экөөбүз тең бир дейбиз. Негизи эже аябай жакшы айтып кетти, биз бир дейбиз деп. Бирок биз карап көргөндө көбүнчө кыздарды башкарыш керек эркек, кыз бала баш ийиш керек деген сөздү айтышат да. Негизи тарбия кандай болуп атат бизде ушул? Агер ислам тараптан алса экен, бул дүйнөвий дин тараптан алса экен, кыздарды илимдүү кылышыбыз бул бүтүн башлы бир зурриятны, жамиятны тоорланышыга сабап болот. Чүнкү биз мен мадрасада мугалим болсам, кызларга дарс беремен, бою кеткен, 9-ду бүткен, 11-ду бүткен кызларга, аялдарга, хаммасыга дайым факат илимге тарап кылабыз. Илим дегенде Куран окуу деп эле эмес, дүйнөвий илимди окуу. Мисалы, азыр курслар ачылган, платный.
Кимни қурб этади? Келиб ўқинглар, ёшингиздан қаттий назар. Қайнинглар бор, болинглар бор. Қизингизларга ўргатасизлар, келинглар курсларда ўқинглар, медик курслар, акушеркалар шунақа ўргатяпмиз. Демак, пайғамбар соллаллоҳу алайҳи ва саллам айтди, "Мени умматимга илм фарз бўлди" деди. Ёки аёлга, ёки эркакка деб ажратган йўқ-да. Мисол эжа айтады, исламда деле, қирғизда деле аёл затни улуқтайбиз да. Бирок чиндигина келганда андай бўлиб отпайбы? Бизде көрөк эркек балдарды оқытканга аракет кылышат. Мисалы сиз деле генералсыз. Аздыкты түзөсүз да? Аял кишилер аз, генерал. Ошол эле учурда жогорку билимдүү, азыркы иштеп аткан аял кишилер да аз да. Эмне үчүн ушундай болуп калат? Чындыгына келгендечи, негизи кыргыздар деле чектебейт, ислам дини деле чектебейт ал нерсени. Мен биринчиден сиздин сурооңузга жооп берип атып, мына сиңдимдин сөзүн уланткым келет да. Демек, бул кишинин айтканына караганда мен биз бар отургандар, ушул жерде отургандар толуктайбыз, колдойбуз. Ислам дининде аялдын жанагы өзгөчө ролу бар экендиги мындай талашсыз да. Менин тилимде айта турган болсок, ушул теманы улантып айтайын деп атам. Кыз тарбиялап аткан атанын үйү, кыз тарбиялап аткан үй бүлөгү Алла Тааланын Кудайдын нуру төгүлүп чачылып турат экен. Ушу генерал болобу, жөнөкөй мугалим аял болобу, врач болобу, ушу кыздардын, аялдардын башын бириктирген, жогоруда мына Акылбек иним айтып кетпедиби, бир мындай бир кандайдыр бир күч жок да. Ошол күчтү мен ушул аялдардын ичинен өзүнөн да күтөт элем. Анан мужчины дискриминируют женщин деп атпайбызбы? Даже ушундай суроо пайда болуп калып атат. Мен ойлойм, ушул жерде отурган айымдар мен менен макул болсо керек, студияда отурган айымдар, балким теле көрүүчүлөр деле макул болсо керек. Баягы кийинки убакта дискриминация, аялдар аялдарды дискриминация кыла баштаган окшойт да. Баягы өзүнүн деңгээлине карабай, алган билимине карабай же билим албаганына карабай, баягы жаш балдардын ток шоуларын көрсөтүп атат го көптөгөн телевидение. Карасаң, ким болосуң десең, кичинекей кыз болобу, балабы, президент болом, премьер-министр болом деп атпайбы? Демек, ушундай багыт кетип калган, анан тиги аял эмес, мен президент болушум керек, бул аял эмес, мен депутат болушум керек деп бүгүнкү күндө ошо чындыгында эле жогорку кеңеште мисалы үчүн жана 19 эле аял отурат. Мисалы айтып атат, аялдар өздөрү көп барбайт депчи. Жанагы өтө жооптуу кесиптергечи, коркушабы же ары жагынан коркушабы же биздин мындай биздин коомчулук коркутпай койгонбу? Кандай оюңузчачы? Сиз кайрылып аткан суроо чындыгында актуалдуу. Анткени биздин ушул аялдардын ушундай кесипке багыт алуусунда биз дагы мугалимдер чоң майнеге ээбиз. Мисалы үчүн мектепте ошол аялдар кыздарга идеал боло турган аял же болбосо эжеке же болбосо эжелери болуш керек. Бир анкета жүргүзүп көрдүк эле, 2017-жылы жүргүздүк, азыр убакыт өтүп убакыт батыл өтүп атпайбы? Быйыл дагы жаңылайык деп атабыз мына кыштан кийин. Ошондо көпчүлүк эле мен бизнесмен болом. Бизнесмен болом деген эмен идеал тутушту. Эч убакта мен аялмын, мен ошо элдин эмесин көтөрө турган чечүүчү күчтөргө барам деген пикир болгон жок да. Ошондо бизде 97% ошондой болгон. Буюрса ал 3 жылдан бери азыр өзгөрүлүп калгандыр. Азыр мен коллегама сунам микрофонду. Бунду дагы бир иликтөө мониторинг негизинде дагы далилдеп чыгышыбыз керек. Чечим кабыл алуу процессинде чындыгында биздин аялдар өтө төмөн деңгээлде катышып атат. Ошондуктан мен ойлойм, бул жерде биринчи себеп бул биздин элибиздин, кыргыз элинин кыздарга, аялдарга болгон гендердик стереотиптер. Аялдын колунан эмне келет эле? Сен кызсың, сен отура берчи, сен сөзүң укпайбыз, сен үнүң бизге жетпейди. Демек мындай туура нерсени деле айтып атса, жакшы иш жасап атса деле, мисалы кыздардын үнү угулбайт, аялдын үнү. Биринчиден биз ошону садиктен, мектептен балдарды бир эле кыздар менен иштей бербестен, эркектерди дагы балдарыбыздагы кыздын сыйлоону, кыздарды барктайлы, аялдарды барктайлы деген кандайдыр бир окутууларды өткөрүшүбүз керек, тарбиялоолорду өткөрүш керек. Ошол эле сиздин сөзүңүзгө улай жаштарга сыр берсек, өзүбүз айтып кетти азыр, кыздардын ою, кыздардын сөзү өтпөйт, мисалы кыздар бир нерсени айтса угушпайт деп атышат азыркы учурда. Азыркы жаштардын арасында кандай, мисалы кыздардын ою угулабы жана аял затынын орду кандай азыркы учурда? Биз нерсеге кайрылып кетсем, өзү негизи бул кыргыздарда илгертен эле мындай сөз бар да, кызды кырк үйдөн тыюу дегенчи. Ушул нерсе мындай сиңип калган элдечи. Буга чейинки тарыхка карасак, кыргыздарды мына аялдар көбүн эсе эркектер башкарып келген. Ошондой эле бул жерде мындай алганда аялдардын укугу мындай эркектерден мындай төмөн туруш керек деген нерсе сиңип калган да бул жердечи.
Бирок учурда агайыбыз айткандай Кыргызстанда 19 депутат болсо жогорку кеңештечи. Бул 20% эле түзбөйт да. Негизи Кыргызстандын конституциясында айымдар 30% түзүш керек деген шарт бар да ал жердечи. Анан учурда мисалы кыргыздар кыздар менен балдардын мындай деңгээли бирдей эле. Мен өзүм ойом айтсам кыргыздар балдар менен кыздар мындай бирдей эле тең укуктуу эле деп ойлойм. Сөздөрү бири бирине өтүмдүү эле. Кыздарга суроо берсек, мисалы азыр кайсы кесипте окуйсуңар? Мисалы силер деле кичинекеңерде балким генерал болгуңар келгендир. Үй бүлөңөр жок, сен генерал болбойсуң, боло албайсың деген эмеспи? Жок. Мен негизи Кыргыз Европа факультетинин юриспруденция кесибинде окуйм. Мен буюрса юрист болом деген өзүмдүн ниеттерим бар, анан болом деп өзүмө ишене алам да. Анан азыркы учурда аялдар мындай бизде жаштарда кыздар менен балдардын укугу бирдей эле деп айта алам. Анан чоңойгондон кийин көпчүлүк үй бүлө эми баардык эмес, көпчүлүк үй бүлөдө кыздарын окутпай коет. Себеби сен баары бир турмушка чыгып кетесиң, ал жакта сени иштетеби, иштетпейби, ишениш жок. Ошон үчүн сени окутпай эле койсок деле болот деп айтышат да көпчүлүгү. Эже силерге суроо ушул. Азыр жаштар дагы айтып кетти. Мисалы кийин сени окутабы, кийин иштетеби, иштетпейби деп айтышат. Мисалы күйөөгө тийгенден кийинчи. Ошол дагы коркутат окшойт кыздарды. Мисалы ата энесин бекер эле акчамы коротуп муну окуткандан кийин иштетпей койсом эмне кылам деген ошондой суроолор көп болобу? Макул. Мисалы үчүн ар бир үй бүлөнүн өзүнүн ар бир үй бүлө өзүнчө мамлекет да. Биздин Кыргызстанда любой эле үй бүлөдө да ошол мамлекетти мисалы үчүн башкаруу ата энеден да. Ошо ата эненин көз карашы өзү билимдүү болуш керек да менимчечи, ата энечи. Анткени ата эне өзү окубаса, өзү билим албаса, өзү ошол баланы жакшылап тарбиялап кыз болобу бала болобу ошол экөөнү үй бүлөдө бирдей көрүш керек деп ойлойм да. Мисалы үчүн менде эки балам тең бирдей көрөм деп ойлойм. Анткени азыр кызымды мен ошол немеде англис тили боюнча окутуп атам, азыр коллежде окуп атат. Ошону окутуп эле токтоп калбастан андан ары дагы эгерде өзү кызыгып окуусун улантам десе мен ага жардам берем да. Мисалы үчүн бул ата эне ушул институттун эле жетекчиси дегендей эле да. Ошон үчүн бул жерде баардыгын жалпы алып карабаш керек. Бирок ар бир үй бүлөнүн өзүнчө касиеттери, өзүнчө баалуулуктары, өзүнчө ушундай өнү өсүү жолдору бар да. Кыздарга биз билим бергенде, кыздар билим алганда дагы бир гендердик стереотип бар да бул жердечи. Кыздарды биз мугалимдикке же медсестралыкка көп болсо врачтыкка окутабыз да. Бирок эмне үчүн биздин кыздар аябай математиканы жакшы билген, информатиканы жакшы билген кыздар бар, эмнеге биз аны инженерияга, айтиге специалист кылып ошондой эле илимге, наука боюнча өстүртпөйбүз? Кыздардын дагы арасында мен көп жаштар менен иштейм, аябай химияга, математикадан эң алдыңкы олимпиадаларды орун алган кыздар болгон. Бирок аларды тилекке каршы ата энеси ошол өздөрү каалаган багыт боюнча окуткан эмес да. Жок, сен турмушка чыгасың, сен мугалим эле бол, сен медсестра болсоң ошо болот, нанын табасын. Ал эми кыз бала математикадан может быть бир жаңы ачылыш ачаттыр эле, инженериядан бир жаңы бир прибор ойлоп табаттыр эле, же мисалы ошол эле айти специалист болуп гуглда аябай чоң айлык алып Кыргызстанды дүйнөгө таанытып, биздин арабызда ошондой кыздар аябай көп. Бирок биз тилекке каршы кыздарды ошо STEM багыт боюнча, ал деген наука, инженерия, математика, технология деген багыт боюнча окутпай жатабыз. Окутсак да өтө өтө аз, единица окуйт да. Азыр бир видеого көңүл бурсак, бул жерде азыр бир айымдын окуясы оор абалында көз таштап кетиптир. Ошо бир бүрүм бүрүм уранды биринчи оорубай эле просто УЗИге барып эле билип калдым. Анан операция кылып бүйрөмө алдырдым эле, жакшы эле болчу. Анан сентябрь айында ошо сөөктөрүм ооруп, колдорум ооруп атканынан барсам томографиядан ошо метастаздар уже өтүп кетиптир да эмегечи сөөктөргө. Ошол анан бналидроновая кислота деген химия алып атам, реакциясы аябай күчтүү экен, ошо тура албай калдым да. Балдарым үчүн
бутма турсун керек. Мүмкүнчүлүгү бар адамдардан суу. Колунда бар адамдардан жардам сурайм. Азыр үйдө эң уулу акем бар, ушул карап атат. Жолдошуңуз кичине каралашып атабы? Жолдошум ошо андан кызым төрөлгөндө эле Россияга кеткен болчун. Ошондо башында кичине жардам берип аткан, анан ошол мен ооруганымды уккандан кийин, анан оорум ушундай оор экенин уккандан кийин ошо телефонун өчүрүп эле жок болуп кетти да. Телефонун өчүрүп эле вообще чалба койду. Даже кызына болсо деле кичине бирдемке кылса болот эле андай. Бардыгы ошо апамдын мойнунда. Ошо мүмкүнчүлүк болсо жардам бериңиздер. Мен да бутума туруп балдарымды өзүм чоңойткум келет. Эми бул мисалы бир эле эркектин алсыздыгы, анан азыркы учурда бизде мындан дагы өтө коркунучтуу окуялар болуп атат да. Өз атасы кызын зордуктап койгон учурлар жана ошондой эле үй бүлөдөгү зордук зомбулук, буга кандай себеп болуп атат? Тазиланын өмүрбаяны жашоосу боюнча мен толук интернеттен окуп таанышып чыктым. Танзила азыркы учурда мына бул биздин онкологическая больницада лечение алып жатат. Албетте Танзиладан да турмуш оорношу бар. Мындан башка кечеги болгон зомбулукту караңыздар, 8 жаштагы кыз өзүнүн атасы зомбулукка учуратты. Азыркы учурда бул биздин кризистик борборда. Кризистик борборлордун ачылганына дагы ошо коом түрткү берип. Бирок мен айтат элем, ошто дагы ачылса экен, биздин мамлекет дагы колго алып ушу шылтырды дагы ачылса экен деп. Анткени баш калкалай турган үй жок райондордон аялдар келип атат. Ошондуктан көп ачылган жок, бирок ачылса экен дейт эле. Ушундай зордук зомбулуктарды көргөндө менде биринчи суроо пайда боло турган суроо кыркырк чоролор кана депчи. Себеби ошо кыркырк чоролордун аялдар менен эле күрөшкөндөн колу бошобойт да. Ушундай эркектерди жөнгө салып азмаз коркутса, менин оюмча балким азаяр болчу да. Эче айтсаңыз, негизи кандай кыздарды биздин мыйзамдар коргойбу? Бул эже бир эле мисал да, бирок бул эжелерге окшогондор көп да. Анан кандай мыйзамдар каралганда күйөөсү таштап алып атканда эле жоопкерчилик менен алат да, мен сени камсыздайм, ооруп калсаң кетпейм депчи. Бирок ушундай эле мезгилдерде таштап кетип калганы, анан мыйзам боюнча кандай каралыш керек ошол эркек кишичи? Бизде эч качан аялга ушунчалык деңгээлде мындай зордук зомбулук көрсөт түлсүн деген эч мындай салт бир мындай болгон эмес эле. Тилекке каршы мына Советтер Союзу мындай ыдырап кеткенден кийин ушу ар ким өзүнүн жолун издеп атып, ушу издөө жолунда ушул мыйзамдарды туура эмес кабыл алынганбы, кабыл алынса дагы ал мыйзамдарды турмушка ашырууда жана сиз айтып кеткендей атайын ошого адистештирилген атайын мамлекеттик органдардын алсыздыгыбы, жетишсиздигиби, же атайлап ошо мамлекеттик органдарга жанагы ошондой органдарга дагы мыйзамды иштете турган органдарга дагы юридикалык сабаты бар, бирок юридикалык укуктук маданияты жок. Укукту мындай сыйлабаган жетекчилер, чиновниктер келгенден болуп атса керек да. Ошол аймактык башкармалыктарга ошо зордук зомбулукка негизи эле ошолордун алдын алуу боюнча иш алып барасыңарбы? Албетте, биз мен ушул социалдык тармактар боюнча иштешем. Мага күнүнө келбеди дегенде 4 келин келет. Үйдү үй бүлөдө зордук зомбулукка кабыл атам депчи. Анан алардын албетте угасын маселесинчи угуп отуруп келгенде Турсунбай бажанын айткандай булардын укуктук маданияты жок да. Анан капа болосуң, ушу никеге туруп атканда ата энең деле ЗАГС алгыла менин кызыма деп койбодубу депчи. Ошо элементарно ЗАГС алышпайт да. Анан 2-3 балалуу болгондон кийин анан тигиниси же экинчи аял алам деп чыгат, же болбосо ушундай эле чет өлкөгө таштап кетип калган болот. Анан ЗАГСы жок, ал алимент ала албайт. 3 баласы как мать одиночка болуп жазылып калган. Эч кандай жардам жок да ушундай. Же раздел имуществого бере алышпайт, себеби ЗАГС жок.
ушундай маселелер көп калат да, анан мен айтайын дегеним, бизде шаарда мындай краткосрочный окуу курстары аябай көбөйүп кетти. Тигүүчү, повар, анан мындай дегенчи, ушул краткосрочный курстардын келип чыгышы эмнеден болду? Биз кыздарды жогорку билим алсын деп, жогорку билимдүү болсун же орто кесиптүү билим болсун деп кыздарды жөнөтпөгөнүбүздөн ушундай болду. Кыз бала баарыбир үйдө отуруш керек, үйдүн тынччылыгын, үйдүн кутун сакташ керек деп кыз баланы тамак жасаганга, кийим тиккенге үйрөтө баштадык да. Бул өзүбүздөн болуп атат да. Эмне үчүн биз кыздарды жогорку билимдүү болсун, мамлекетке салым кошсун, мамлекеттин экономикасын көтөргөнгө немеси кудурети жетет менин кызмын деп кыз балдарга мотивация берип, эмне үчүн ошол жакка багыттап тарбиялабай калдык? Биз бир гана ушул үй бүлө, үйдө отурсун, бала төрөсүн, тукумун уласын, лишь бы тынч эле үй бүлөдө жашап калса болду деп калдык да. Буга дагы биздин өзүбүз күнөөлүүбүз. Азыр жаштарга суроо дагы бар, ошол менен чогуу айтып коесуңар э. Негизи азыр бизде ушундай маселелер бар. Ошол көп маселени айттык, азыркы эркектердин абалын айттык, аялдардын. Ошол маселелерди зорлук зомбулуктун алдын алуу боюнча кандай чечимдерди чыгарсак болот да? Жаштардын ою боюнча эмне кылсак болот? Адам бол деп тарбиялагандар деле үй бүлө аз болуп атат да. Азырча ошо акча бар жок деле акча маселеси болуп атат да. Адам болоюн деген мындайча айткан адамдар азая баштады. Ошолорго мындай ислам динде эркектин ордун деле аялдын ордун эле жакшы көрсөткөн да. Ошол ордунда эгер шарият боюнча жашасак, мисалы исламий мамлекеттер башкаларды карасак, мындай зордук зомбулуктар жок да. Мисалы алар ислам динин толук түшүнөт. А бизде мына кыргызда жакшы макал бар го, чала молдо дин бузар деп, ошондой эле болуп кетип атат да. Же исламдан жок, же өнүккөн мамлекеттердин баягы демократиядан жакшы жок болуп атат да. Ошол орто жолдо калып кеттик да бизчи. Мындай эми исламды биз сыйлайбыз, бирок светтик мамлекеттин эң бир эмеси белгиси биз кыздарыбызды, уулдарыбызды барабар вуздарда окутууга милдеттүүбүз, окутушубуз керек. Вузда билим алып алган кыздар светтик мааниде, светтик принцип менен мамлекетке кызмат кылыш керек. Ал үй бүлөлүк баалуулуктарды биз өркүндөтүшүбүз керек. Үй бүлө маселеси, үй бүлө мамлекетибиздин пайдубалы болуп аткандан кийин ошо уул кыздарыбызды сен менен толугу менен кошулам, Москвага барып акча таап келгин, иштеп келгин дебешибиз керек. Бизде азыр Кыргызстанда социальное сиротство деген түшүнүк бар э. Социалдык жетимдер көп. Ата энеси тирик, бирок ата энесин 2-3 жылдап, керек болсо 8-10 жылдап көрбөгөн балдар. Алардын биринчи баягы эмеси максаты ошо балдарына кийим алып берүү, ошо балдарынын тамак ашын камсыздоо. Ал эми тарбияны окутууну бүт мектепке жана мугалимдердин моюнуна жүктөп койгон. Мен акча чеченин сөзүнө мындай улап кетмекчимин. Акча чече, сиз айтып атасыз да, аялдар менен эркектердин мындай биологиялык жактан эле айырмачылыгы бар деп атасыз да. А бирок андай эмес деп ойлойм менин оюмча. Негизи аялдарды карап көрсөк, анын мындай слабый жагы бар, алар назик болот, ал эми эркектер күчтүү болот. Ошол жагынан деле айырмаласак болот да. Анан дагы бир мындай мектеп жактан эле карап кетсек, бизде кыздарда мындай переходный возраст деген 12-13 жашта келсе, ал эми эркектердики 18-19-20 жашка чейин келет. Муну менен мындай кыздардын айымдардын мындай аң сезими эрте, ал эми эркектердики болсом кечирээк келет деп айта алам да. Ошого мындай доказательство катары биз өзүбүздөн чоң адамга турмушка чыгабыз го, ошондо мындай 4-5 жашка чыкканда аң сезимибиз тең болуп калат экен да. Ошол себептен өзүбүздөн чоңго көбүрөөк чыгышат экен. Аялдар менен эркектердин тең укуктугу, ошондой эле алардын тең мүмкүнчүлүк түзүп берүү, бул биздин башкы мыйзамыбызда, конституцияда бекитилген. Ошондой эле бир жыл мурда 13 декабрь 2018 жылы президентибиз Жээнбеков Кыргызстан боюнча күч органдарды чогултуруп, прокуратура, сот, ошондой эле коомдук уюмдарды чогултуп, ошол жерде бир сөз айтып кетти эле. Мол 13 декабрь Всеобщая декларация прав человека деп кабыл алынган. Көбү муну мындай батыш баалуктар деп эсептейт да. Бирок ошол жерде президент айтып кетти, ушу жалпы эл аралык адам укугу декларациясында көрсөтүлгөн баалуктар бул нукура тарыхый кыргыздын баалуктары деп. Эң биринчи ушул тең укуктуулук дегенди биз, мен тең укуктуумун экен, менде укугум бар экен деп ошол аял киши конфликтти чыгарбастан
эң биринчи сыйлоо менен, сый урмат менен балдарымдын атасы, балдарымдын апасы дегендей мына ушундай бири бирине урмат сый менен мамиле кылууну өзүбүздөн баштасак, анда биз бул тең укуктуулукту же адам укугун коргоону биринчи эмеге алып чыгат элек. Рахмат. Ушул зордук зомбулуктун баягы азайтуу жолунда деп атасыз да, тиешелүү мамлекеттик органдар, укук коргоо органдары, милиция, прокуратура, соттор өзүнүн баягы функциональный обязанности деп коет, функцияларын, өзүнүн иштерин туура так өз убагында аткарса, өз өлчөмүндө, ошондо мен ойлойм биздин ушул аялдарга карата болгон зордук зомбулук, балдарга карата болгон зордук зомбулуктун саны кескин түрдө азаят. Мына тарбияны ушу бакчадан баштасак да, бала бакчасынанчы, ошо балдарга мисалы ой бул кыз болот, буну урсаң буну жери ооруйт деп аң сезимине биз ушул маселени баягында сиңдиришибиз керек да. Бул деген кыз болот, бул сенден бийик турат, ушуну сыйлашың керек, ушул сенин келечекте жубайың деп жаш кезден биз ушинтип тарбиялабасак, анан мына эң эле баягындай орчундуу мектеп кези болуп атпайбы, мектеп кезинде мына баягындай ар кандай терс көрүнүштөр, мектеп кезинде мына эжекебизде болгон мына чыгаан биздин психологтор баш болуп баарыбызына жапа тармак киришсек, мына көбүрөөк жолугушууларды уюштуруп, семинарларды уюштуруп, ар бир ушул жаш уландын улан кыздардын кулагына биз ушуну куйсак, менимче бул маселе кыйла азаят. Улуттук маанилүүлүктү, улуттук баалуулукту сактоодо 40 чуура азыр чоң рольду ойноп атат да. Бирок 40 чуурага мен ушундай теле берүү аркылуу дагы баарыбыз кайрылып кетет элек, баарыбыздын ичибизде ушул чоң бир көйгөй болуп атат. Мына ушул зордук зомбулукка алып барган инсандар менен ушулар сүйлөшсө, мисалы үчүн ошол эле 8 жаштагы кызды, өзүнүн канынан жаралган кызды зорктаган ата менен 40 чуура эмнеге сүйлөшпөйт? Ошол эле аялды таштап кеткен тиги Россияда өзүнүн телефонун өзгөртүп жүргөн кишини тапса болот, ошол киши менен эмнеге сүйлөшпөйт 40 чуура? Мен сунуштайт элем, ушундай зордук зомбулукту, жаман көйгөйлөрдү аябай сонун айттык, бирок ошону 40 чуурага табыштайлыкчы, канчалык бизде результат болобу, болбойбу? Ушуну сөзсүздөрдү чыгарып коюңуздар эмеге, теле берүүгө. Чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, талкуунун жүрүшүндө мен бир нерсени түшүндүм. Ким зордук зомбулук жасаган болсо, ал Кыргызстандын мыйзамын дагы, ошол жашап аткан каада салтты дагы, динди дагы билбеген адам экен. Себеби кыргыздын каада салтында дагы, мыйзамында дагы, дининде дагы кыз баланы басынтуу деген бир дагы кандай десем сөз жок экен. Ошон үчүн урматтуу достор, келгиле бир бирибиздин укугубузду чектебейли. Ушундай менен биздин ачык талкуубуз аягына келип жетти. Кийинки талкууда көрүшкөнчө саламат алыңыздар.